Урматтуу ишкерлер, Ошто жаңы имарат курулуп бүтүп, ижарага бериле турган болуп жатат. Бизнеске, складка, өндүрүшкө аябай жакшы имарат. 200 чарчы метрден бир аз ашат аянты. Узун туурасы көрүп турасыздар 12-ге 18. Бийиктиги полдон потолокко чейин 4,5 метр. Мына атайын ушу монолиттик каркас менен курулган. Үстүнө болсо плита жабылган, полуна стяжка куюлган, капиталдык курулуш болгон имарат туугандар. Бул Оштогу Учар айылында Акчалов көчөсүндө жайгашкан. Учардын чоң көчөсүнөн 500 метр ичкери киресиздер. Ушул жерде бул жакта кире бериш дарбазасы бар. Ошо дарбазадан киргенде мына бул жактан ичине техника алып кирип чыкканга дагы чоң эшиги бар. Муну бир аз чоңойтуп алса да болот, кичирейтип алса да болот. Муну эми өндүрүшкө иштетсеңиздер болот мисалы. Эмне? Эмерек чыгаруучу цех кылып иштетсеңиздер болот, кондитердик цех, жана шириндиктерди чыгара турган цех кылып иштетсеңиздер болот. Андан сырткары бул жерге дагы склад ачсаңыздар болот. Кандайдыр бир товарларды сактаганга, Андан башка дагы көптөгөн өндүрүштөр бар сиздерде. Ошол өндүрүштөрдү ушул имаратта жасасаңыздар болот да. Бул жакта болсо ушу үй ээси үйүнө багына кирип чыга турган атайын эшик жасап койгон. Муну кааласаңыздар мына брон эшик кылып жаап коесуздар. Бул жакта дарбазасы чоң, дарбаза эшик. Муну баягындай оор жүк ташуучу унаалар кире турганга бир аз чоңойтуп кичирейтип алса да болот негизи. Анан мына тумбаларын караңыздар, стандарт. Ушу капиталдык курулуш катары куруп, арматураны салып куюп чыккан да. Ушул түркүктөр ушу плиталарды көтөрүп турат да. Болгону ортодо 2 түркүк бар. Ушу 2 түркүккө карап туруп, баягы бөлө турган болсо, ичини бөлүп алсаңыздар болот. Болбосо ушу общий эле чоң зал катары иштете берсеңиздер болот да. Бүт дуалы көрүп турасыздар, мына пескоблок менен тосулган. Чатырыны ушу ээси менен макулдашып жаап аласыздар. Эгер экинчи кабатында иштетет элек, экинчи кабатында бир жеңил конструкция менен бүтүрбөйлүбү, бүтүрүп бериңиз дей турган болсоңуздар, талап болсо, бул имараттын ээси ошого жараша дагы сиздерге даярдап бермекчи да. Ал жагын эми каалагандай бир сүйлөшүп көрөсүздөр. Ижара акысын сиздер телефон аркылуу чалсаңыздар, ээси айтат, келесиздер ушул жерде көрөсүздөр. Көргөнгө жараша анан баасыны сүйлөшөсүздөр туугандар. Биз телефон номерларын экранга жазып койдук, ошол номерларга чалыңыздар. Ак Тилектеги айлампадан Учардын чоң көчөсү менен түз чыгып келип эле Геологородокко Абжалов көчөсү нары бурулат, Акчалов көчөсү оң тарапка бурулат. Ошол чоң көчөдөн 500 метр эле ичкери киргенде ушу жайгашкан. Мына бул жерде болсо караңыздар. Сыртта бакта септик бар экен, септикке канализация кеткен, ал эми таза сууну дагы мына киргизип койгон. Көрдүңүзбү? Суу бар. Сууну дагы канализация трубаларын дагы монтаж кылып киргизип койгон. Ичине санузел жасап алсаңыздар болот, раковина күзгү душ жасап алсаңыздар болот туугандар. Каалагандай бул жерди кышы жайын пайдаланасыздар. Бир баага, анан көп жылга келишим кылып алсаңыздар эле болду. Азыр мебельный цех иштете тургандар байланышка чыгып атыптыр. Жана пластик эшик терезелерди жасагандар бар. Аларга дагы өтө ыңгайлуу имарат. Кондитердик цехтерге дагы өтө ыңгайлуу имарат туугандар. Консервация жасаганга дагы аябай жакшы. Жана башка бир өндүрүштүк баягы станокторду коюп алып бул жерге туугандар иштетсе болот. Устакана кылып иштетсе болот бул жердичи. Аябай жакшы. Мына алдында дагы жери бар кенен. Көрүп турасыздар. Биз азыр мына дарбазадан кирдик, техника ушул жагынан кирип чыгат. Ушул алдындагы площадканы пайдаланасыздар туугандар. Бул жакта мына теплица бар экен. Бул теплицанын ордундагы балким келечекте ижарага сүйлөшсөңүздөр болобу, ал жагында келишип сүйлөшүп көрөсүздөр да. Мына ушул дарбазадан чыгып эле сол жака бурулуп, анан кайра оңго бурулуп, нары Учардын чоң көчөсүнө чыгып кетсе болот. Ушул имарат шашылыш түрдө ижарага берилет. Көп жылдык мөөнөткө атайын келишимдик негизде туугандар. Тез арада байланышыңыздар, кызматыңыздарда тез кабарчылар болдук. Дайым сиздерге ушундай керектүү маалыматтарды тартуулап турабыз. Кызматыңыздардабыз. Ассаламу алейкум.